Ассалому алейкум, ардактуу «Ош кабар» каналынын көрүүчүлөрү, биздин кадырлуу катталуучулар, амансыздарбы? Дагы бир ирет ассалому алейкум. Бүгүн 3-январь 2021-жыл. Биз Ноокат базарындагы үчүнчү чыгарылышыбызды баштайбыз. Үчүнчү чыгарылышта сиздерге айтып өткөндөй эле, кулундарды, өспүрүм тайларды көбүрөөк тартабыз. Үчүнчү чыгарылышта жалаң өспүрүм тайлардын баалары менен тааныштырабыз. Базар баалары кандай болду өспүрүмдөргө? Биздин канал менен чогуу көрүңүздөр. Каттала элек болсоңуздар, катталып коюңуздар, лайк басып, бөлүшүп коюңуз. Чыгарылышты баштаганда эле ушул кулундан баштадык. Эркек кулунбу? Эркек. Баасы канча эми бул? Баасыны келишим баада, 40 ками бар. 40 кеми бар, калганын келишесиздер. 33 500гө бербедим. 30, ачыгын айтканда эле, 33 500гө ачыгын айтканда эле бербедик деди. Кара байыр эле, местный, а? Кара байыр, местный экен. Ээсинин номерин калтырып өтөмүн. Ушундай 40 000 сомдун тегерегиндеги Ондо сатылбайт. өспүрүм тай издегендерге номерин калтырып өтөмүн. 771. 0771 менен 68. 68. 17 88. 17 88 номери менен байланыссаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. Бул кулундардын дагы баасын билебиз. Эркек кулунбу булар? Ооба. Бар, үчөөбү дагы эркек. Бул каранын баасын канча деп атасыз эми? Местный окшойт, а, кара байыр эле. Ооба, ошондой. Канча дейсиз мунун каранын баасын? Примерно 30дан болуп атат булар. Канчадан? 30, 30. 30дан бербедиңизби? Булчу, бул кичинеси? 20 келип берген жок. 20га келди, бергениңиз жок. Буларды 30дан бербедиңиз. Мына 30 000 сомдун тегерегиндеги арзан кулун издегендерге, мына көрүңүздөр, жакса ээси дыйкансыз, баба, сиз дыйкандын өзүнөн алыңыздар. Номерин калтырып өтөм ээсинин. Номериңизди айта бериң. 77 менен. 0777 менен. 69. 69. 68 68. 68 68 номери менен байланышыңыздар. Тайлардын номерин алып кой дегендерге, мына биз тартып, номерлерин калтырып кеттик, урматтуу көрүүчүлөр. И эркек кулундун да баасын билебиз. Баасы канча экен мунун, кашканын? Өзү 40 деп турабыз. 40. 34 сурап атышат. 34кө берилбеди. 34кө берилбеди. 34 000 сомго берилбептир. Кичине кошсо берилет, көп эмес. Берилет. Көп эмес, жетип калды, пишип. Жетип калды, пишип калды. Ушундай тай издегендерге, энчиге тай сурагандарга, тойлорго жетелегени. Минге. Үйрөтүлгөнбү, миниреби? Минилип үйрөтүлүптүр, мына даяр экен. Жээндер минип атат. Тойго жетелеп барсаңыздар боло берет экен, жабыны жабып алып туруп. Уялгыдай эмес. Тойго кеңири төштү көтөрүп бара бересиз. Ана номерин дагы калтырып өтөмүн. 76 менен. 0776 менен. 93. 93. 48 83. 48 83 номери менен байланыссаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. Тойго жетелегени даяр экен. Бул эркек тайды дагы көрө кетебиз. Бул дагы эркек. Жашына жеткенби, жете элек кулунбу? Эми 1 жашар болот. Эми 1 жашар кулун экен да а? Баасын канча дейсиз, аба? 52 000 дедик. 52 000 дедиңиз, канчага бербедиңиз? 42ге? 42 000 сомго берилбептир. Дыйкансызбы же алып сатасызбы? Алганыбыз эле 1,5 ай болду. А, 1,5 ай болду. Сиз көбүрөөк кармап сатат экенсиз сонда, а? Үйдө азмаз бактык. Үйдө багып, кичине жемдеп, карап, сылап, кашлап, базарга алып чыгат экенсиз мындайча айтканда. Номериңизди айтып койсоңуз. Кызыккандар болсо, ушундай тай издегендер болсо, сиз менен байланышсын. 72 менен. 0772 менен. 85 10 08. 85 10 08 менен байланышып, коомун өзү менен сүйлөшүп, баарлашып, баасыны бышырып алыңыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Бишкекпи? Бишкектен алып келинген экен. Бишкекте саткан. Бул кашкатайдын дагы баасын билебиз. Эркек ургачы бунун? Эркек. Эркек. Канча дейсиң эми баасын? Көзүнө ак түшүп калганмын кичине. 55 деп атабыз. 55 деп атасыз. Канчага бербедиңиз? Сурай берет. Ким болсо. Клиент болсо. Сурай берет. Телефонду берип коюң онда. Сиз менен байланышат. 03. 0703. 39. 39. 23 49. 23 49 номери менен байланышыңыз. Мына артыңкы эки туягы, алдыңкы оң туягы ак экен, кашкасы бар. Бул өспүрүм. Тайларды билебиз. Жашына жеткенби, жете элекпи? Калта тай. Калта тай, 1,5бү? 2 жашар болот. Жазга кунан. Эми баасы канча экен? Баасыны 65 сурап атам. 65 000 сурап атасыз. Кеми бар. Дыйканчылык элеби же алынганбы? Дыйканчылык. Экөө тең эркекпи? Мунусу экөө тең байталбы? Ургаачы байталдар экен экөө тең. Бунусунун баасын канча дейсиз анда? 60 сурап атам. 60 сурап атасыз. Мына байтал, ургаачы байталдарды, өспүрүмдөрдү издегендерге ээсинин номерин калтырып өтөмүн. 79 менен. 0779 менен 75 75 55 55 85. 85 номери менен байланышсаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. Ургаачы байталдар экөө тең. Бунун дагы билебиз. Бул кулунбу же тайга өткөнбү? Жашы. Кулун, кулун. Кулунбу? Эркекпи, ургаачыбы? Эркек. Баасы канча мунун? 40 000 деп атабыз. 40 000. Канчага бербедиңиз чындап? 36га бербедим. 36га берилбедиби? 36 000 сомго берилбептир. Местный элеби? Кара байыр. Дыйканчылык. Дыйкан. Атасы Бишкек. Атасы Бишкекпи мунун дагы? Апасы Карабайыр. Местный жылкылардан апасы. Номерин калтырып өтөйүн ээсинин. 71 менен. 0771 менен 93 93 25 25 25. 25 номери менен байланышыңыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Бишкектен алып келинген мына тизилген өспүрүм кулундар. Мынаны канчага саттыңыз чекедегин? 48ге саттым. 48ге саттыңызбы? Булардын баалары кандай? Булар деле сондай 50, 55. 50, 55. Келишесиздер. Келишебиз. Чалса келишишет экенсиздер. Буну 48 000 сомго мына четтеги сатылыптыр. Экөө турат экен мына. Кулун издегендерге ээсинин номерин дагы калтырып өтсөм. 72 менен. 0772 менен 75 75 29 26. 29 26 номери менен байланышсаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. Үйдө дагы бар экен, тандап жакканын ала бересиздер. Бул өспүрүмдөрдү дагы көрсөтөбүз. Эркекпи булар экөө тең? Баалары канчадан, породалары кандай дегендей булар? 45тен, кара байыр. Бишкек. Жашына жете элек окшойт, кулун окшойт, а? Кулун. Номериңизди айтып коюң. Ушундай издегендер сиз менен байланышып сатып алсын. 702 менен. 0702 менен 90 20 37. 90 20 37 номери менен байланышсаңыздар болот. Жалаң номерлери менен сиздердин суранышыңыздар менен номерлерин калтырып айтып кетти абыз. Бул кулундун баасыны 50 000 сом деди. Породасы кандай экен? Породасы российский. Российскийби? Телефон канча? 0777. 0777. 14 18. 14 18. 04 18 55. 04 18 55 экен, кечиресиздер. Ушул номер менен байланышыңыздар. Бул өспүрүмдөрдү дагы көрсөтө кетейин. Россиядан алып келиптир. Россиянын кайсы шаарынан келген эми булар? Абакан, абаканскийби? Абакандан алып келинген өспүрүмдөр экен. Российскийлердин баалары кандай болду эми? 150дөн, 150 000 сомдон деди булардын бааларын. Российский өспүрүм тай издегендерге, сурагандарга номерин калтырып өтөмүн. 150 000ден деди, калганын келишесиздер. 150 000ди шарт эле санап койбойсуздар. Телефон номер? 77. 0777 менен 21 21 37. 21 21 37 номери менен байланышсаңыздар болот. Бул экинчиси. Жаккан болсо, ээси менен байланышыңыздар. Бул тууралуу дагы маалымат алабыз. Канча жашта бунун? Жазга 8. Жазга 8. Баасы 150 000 сом. 150. Топтун ортосунда. Топтун ортосунда жүрөт. Жооп тобуна жооп деди, 100% деди ээси. Номериңизди айтып койсоңуз ондо. 222 менен. 0222 менен 71 71 43 43 20. 20 номери менен байланышсаңыздар болот. Эми кулундарды тартып бербейм, мындай жаш чоңураак полторашкаларга келдик. Полторашкалардын баалары канча экен? Жүрөк ташка. Орловский. Бул Орловский. 150 000, Ошкобордон. 150 000 сом. Экөө тең эркек экен, а? Бул кара байыр экен, жүрөк кашка. Канча экен бул жүрөккө окшогон кашка? 120 деп атабыз. 120. Кеми болобу? Кеми кичине болот деди. Канчага берилбеди ушул кара байыр? 90го берилбедиби? 90 000 сомго берилбептир. Ээсинин номерин калтырып өтөмүн. 0991. 0991. 95. 95 менен. 49 49 10. 49 49 10 номери менен байланышсаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. А буларга мына кашка өспүрүм тайлар турат. Баасы канча экен бул чекеден? 60 000. Породасычы? Дончакпы? Булчу торунун? Орловский. Орловскийби, полторашка? Мунун баасы кандай, орловскийдин? 120 ками бар. 120 кеми бар. Телефон номерин калтырып өтөмүн ээсинин. Орловский экен, бири дончак. Өспүрүм издегендерге мына өспүрүмдөрдүн номерлерин. Жалаң өспүрүмдөрдү тартабыз дедик, өспүрүмдөрдү көп тартабыз бул чыгарылышта. 209 меники. 0709 менен. 93. 93. 99 42. 99 42 номери менен байланышсаңыздар болот. Экөө тең эркек, э? Бар. Бардыгы. Булары канчадан эми, мына кичинелери? 50ден, 60тан кемдери бар. Мунун баасы 50 000 окшойт. Бул кара сразу эле бийигирээк жүрсө керек, 60 деп мен ушун чамалап калдым. Ошол номер менен эле байланышса болот. Бардыгынын бир адамдын тайлары экен. Бул экөө Бишкектен келген. Байланышып, баасыны бычышыңыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Бир эркек тай экен. Болгонуну богондой эле мына базарга чыгарып коюптур, кашлап, сылап алыптыр дагы эгасы. Алган адам тазалап алабы өзү? Алган адам тазалап алат. Баасы канча эми мунун? 75 деп. 75 000 сом. 75 000 сом деди. Полторашкабы жашы? Полторашка. 1,5 жаш. 1,5. Телефон номерин дагы калтырып өтөмүн. Телефон номерибиз 222. 0222 менен. 235. 235. 235. 235 номери менен байланышсаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. Кашка өспүрүм сатылган окшойт. Нокто жаңы салынды. Канчага бүттү баасы? Канчага бүттү аба? 95? 95 000 сомго мына сатылды. Берекени айтты. Жазга кунан экен. Жок, олоксуп калып мен. 95ке бүттү дедиби? 95 деди ушундай. Төрт туяк, беш кашка экен да жаныбар. Салам жолдоп коеюн. Бул өспүрүм да Россиядан келгенби? Кара байыр элеби? 65 000 сомго сатылыптыр бул дагы. Бул өспүрүм тай экен. Полторашкабы жашы? Полторашка экен. Мына келишкен. Кочкор тумшукка да окшоп кетет экен тумшугу, э? Кочкор тумшук эле экен. Баасын канча дедиңиз? Калла Соломондуку да. Канча дедиңиз баасын? 75ке берилбеди. 75ке берилбеди. Өзүңүз канча деп атасыз анда? 100 кеми бар. 100 000 сом кеми бар экен. Көрүңүздөр. Тай жаккан болсо, ээси менен байланышасыздар. Телефон номерин дагы айтып өтөйүн. 4 менен 27 70 10. 54 менен 27 70 10 номери менен байланышсаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. Мына ушуну менен өспүрүм кулундарга, кунандарга, өспүрүм тайларга болгон чыгарылышыбызды соңуна чыгабыз. Лайк басып коюңуздар, комментарий калтырыңыздар. Ош Кабар сиздердин кызматыңыздарда. Саламатта калыңыздар.